Арча Бешиктен 4-2 соток болгон жер участок сатылат. Жакшы жери, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси деп жазылып турат. Участок Арча Бешикте жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн Южный магистраль жана Садыбакасов көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Садыбакасов Ойсыл ата көчөнүн кесилишинен оң тарапка бурулганыңыздарда сатылуучу участок жайгашкан. Садыбакасов магистральдан, туугандар, Садыбакасов көчө менен өйдө карай келесиздер. Ойсыл ата, Садыбакасов кесилишет, эки этаж үй. Андан кийинки экинчи үйдөн кийин эле, туугандар, оң тарапка мындай семерка менен кирсеңиздер, участок мына бул жерде жайгашкан. Дарек Ойсыл ата 73-даректе болуп калат, туугандар. Бул үй ээси участогуну бөлүп сатып аткан учуру. Жалпысынан участоктун аянты 4-2 соток экен, туугандар, 4-2 соток. Бул жерде 4 метрлик кире бериш, заезд, туугандар. Участок флажок формасында. Азыр бияка чертежин калтырам. Анан природный газ бар экен, электр энергиясы бар, суусу бар, канализация деле центральный бар, бирок аны бул жака чейин келген, киргизип алуу керек центральный канализацияны, туугандар. Чертеждогу сүрөттү көрдүңүздөр. Бул жерден ушундай 4 метр заезд, түз бери карай келип туруп, могул жерден участок бери карай чоңоет, туугандар. Бери карай чоңоюп, мынакей могу бурчтан мындайынан тең эле батыш чек арасы аркы кошунага чейин, түндүк чек арасы бул кошунадан, чыгыш чек ара мынакей бул жактан түз эле бери карай келет. Документи, кызыл китеби ээсинин колунда, кызыл китеп бар экен. Электр энергиясы, суу, канализацияларды айттык, туугандар. Мектеп бул жерде, жакын жердеги эле мектеп, мамлекеттик бала бакчасы дагы бар экен. Участок мынакей ушундай тегиз болгон, 4 сотуктан көбүрөөк, 4-2 сотук болгон участок, туугандар. Баасы болсо бул участоктун 75 000 доллар сурап атыптыр. Дагы мини торг болот дейт, туугандар, мини торг. Ээсинин номери 0700 03 00 46, 0700 03 00 46.